Ассалому алейкум, кадырман көрүүчүлөр, Мисир Кежи каналынын катталуучулары. 6 август 2022 жыл, Ош областы, Өзгөн районуна караштуу Алга айылына келдик. Ак Тилектин дагы бир жакшы өспүрүмү бар экен. Мына ушул өспүрүмдөн сиздерге маалымат берип көрсөтөбүз. Андыктан биз менен чогуу болуп туруңуздар. Каналда жаңы болгондор каналга катталыңыздар, лайк басыңыздар, сунуштарды комментарийге жазсаңыздар болот. Эми бул өспүрүм кандай болду, породалары кандай, жашы кандай экенин Ак Тилектин өзүнөн сурап, сиздерге толук маалыматын алып беребиз. Ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Ак Тилек, кандай, ден соолуктар жакшы? Жаңы өспүрүмдү алып келип калыпсың. Ооба, жаңы. Бул эми кандай болду, жашы канчада? Ака, бул жашы 2,5 жаш. 2,5 3 жашар. Жаш. 3 жаш. 3 жашар. Ооба. Бышты десек болот экен, э? Десек болот. Порода кандай болду бул? Бул, ака, Польша менен Карабайыр. Польша, Карабайыр аргындаштырылган экен да. Сага качан келди бул? Түбү кайсыл жактан келип калды? Бул менин акамдыкы. Кичинесинен баштап багат да. Жаштайынан бери эле. Дыйкан агалардыкы, э? Деди, чыгарып атам, ага. Дыйкан. Буну азыр эми минги кылып үйрөтүп атабы? Мингич, ака, бар жок жолуна салып койгон. Улакка сайын бара берет. Улакка салса дагы болот да, э? Бара берет. Ден соолуктары, ичип жегендери кандай болуп атат? Ден соолугу жакшы, ичип жеши дагы жакшы, ака. Мына ушундай кыскача маалыматын бердим сиздерге. Жакындан бир көрсөтөлү, андан соң бастырабыз. Минги дедиң, минип да көрсөтөбүзбү буну? Минип дагы көрсөтөм. Демек, миң экен, минип дагы сиздерге көрсөтөбүз. Мында азыр жакындан бир көрсөтүп коелу, кабак баштарынан көрсөңүздөр болот. Жаныбар өзү өңү түсү дагы жакшы экен, сындары дагы өтө сонун. Көкүрөк баштарын көрсөңүздөр болот, туяктары баары таза көрүнөт, э? Ооба, ака. Курттук эми, өтө курт. Алдыңкы туяктары такаланган экен, э? Ооба, алдыңкы туяктары такаланган, аркасы. Аркасы така боло элек. Бир эки жетелеп бастырып коесуңбу, э? Баскандарынан бир көрүп коелучу. Жаныбар өзүн алып жүргөндөрү жакшы экен. Азыр мингенде дагы бастырып көрсөтөм. Дагы тарбиялап, жакшылап багып, улакка тайындаса, өтө жакшы аттардан болуп чыгат деп сиздерге айта алабыз. Сындары баары төп келишкен. Эми бир гана ушул тарбия багуу калган экен. Азыр эми бир минели анда, минип, мингенде көрөлү, бастарынан толук сиздерге көрсөтөбүз. Урматтуу достор, мына эми атты дагы токуп минип алды. Өзү атты мингенде ачылат да, атты көрдүңүздөр мына. Өтө сонун. Ак Тилек, бунун бою канча чыгып калат экен? Бунун бою 1,60тан өйдө. 1,60тан өйдө, э? Эми ушул боюнча бастыралычы. Бастарынан көрүп койсоңуздар болот мына. Бери кайра беребиз. Чаап көрсөк кандай болот муну? Бир кое берели, э? Бизде алса көрүүчүлөр бар, мына ошолорго да үчүн жакшылап чаап көрсөтүп коелу. Кое берчи. Ач жаныбар. Өтө сонун. Токтогондору да өтө жакшы экен. Болот, Ак Тилек, көп кыйнаба. Аттын чуркагандары, өзүн алып жүргөндөрү баары жакшы экен. Биздин көрүүчүлөр дагы көрдү болуш керек. Бир эки жылоолорун көрбөйлү, оозун кагып койбойсуңбу? А, жаныбар, жакшы, жакшы. Жакшы тарбия берип, ат кылып мине турган, энчи кылып мине турган аттардын бири экен. Көрдүңүздөр. Оозу жумшак элеби? Жакшы. Ак Тилек дагы кызып калды окшойт. Өзү ат минип жүргөндөр мына ушундай болот. Жаккан атты түшкүсү келбей эле минип калат. Бул 75. Жеткизбейт, мында жетет аначы. Артка жеткизбейт. Күлүктүгү жакшы экен, кууса жетет дейт, кандай ат болсо дагы. Жабында. Качкан болсо, жеткирбейт дейт. Жакшы, эми ак тилек кыскача маалыматын берип айтып турабыз. Эми баасына келеличи, баасын канча дейсиң? Бунун баасыны жакында койдук. Жакыны. Боюна карап 3,5 миң доллар койдук. Долларга 3,5 миң деп атасың, э? Сүйлөшүүлөр болобу, жакшы кардар келсе, э? Урматтуу көрүүчүлөр, айтылыш баасы 3,5 миң долларга коюлду. Андыктан сиздерге жаккан болсо, экрандагы номерлерге чалып байланышып же болбосо өзүңүздөр жакындан келип, мына ушул атты көрүңүздөр. Сиздерде ушундай сатылуучу жылкылар болсо, кыймылсыз мүлк, автоунаалар болсо, биздин экрандагы номерлерге чалсаңыздар болот. Сиздер үчүн ар дайым кызматта Мистер Кейдж каналы. Биз менен ар дайым чогуу болуп туруңуздар. Кийинки чыгарыштарда жолугушканча сиздер менен амандашабыз. Аман туруңуздар.